Улуу мурас көрсөтүүсүнүн бүгүнкү чыгарылышы Нарын облустук мамлекеттик тарыхый этнографиялык музейинен даярдалды. Музей грек тилинен алганда экспонаттарды чогултуу, сактоо, үйрөтүү деген маанини билдирет. Музей биздин жердин, ата-бабаларыбыздын тарыхын сактайт жана тигил же бул маданияттын тиричилиги жөнүндө айтып берет. Этнография залында байыркы тиричилик буюмтайымдар, уз усталарынын колунан чыккан жасалгалар жана кыргыз элинин сыймыгы болгон боз үй жасалгасы менен тигилип турат. Бул силер көрүп турган музейдин экспонаттары, бул ошо ашкана бурчу бар, бизде атайын этнография залында, ошо этнография залындагы ашкана бурчунан алынган идиш аяктарыбыз. Биздин кыргыз эли жалаң нукура таза буюмдарды колдонушкан, тамак аштары да нукура таза болгон. Анан булар жалаң жыгачтан, кайыштан идиш аяк жасап алып колдонуп келишкен да. Мисалы бул силер көрүп турган көкөр, бул көкөрдү биздин аталарыбыз төөнүн же уйдун терисинен жасаган экен. Уйдун аны казанга салып кайнатышып, анан жумшарган соң кесип алганда, катуу кезинде кесилбейт, анан мунун формасын түшүрүп алып, андан соң анан ичине кум толтурган экен да, анан кум толтуруп, мунун формасы түшүп, мындай чоң болуп калат да. Буга кымыз куюшкан, кыргыздын улуттук суусундугу. Мунун кичинекейине 1 литр, 1.5 литрге чейин кымыз батат, орточосуна 3-4 литр кымыз батат, ал эми эң чоңу 6-7 литрге чейинки кымыз батчудай көкөрлөр жасалган. Көкөр. Көкөрүм кооз болсун деп көп жубанга быштырып, көк жүбек менен тиктирген деп жеңи жуу айткандай, көкөр териден жасалган идиштердин кооз түрү. Көкөрдү атайын кымыз куюуга колдонгон. Аны жасоо үчүн чеберлер уйдун, төөнүн терисин тандашкан. Ал бул эми силер көрүп турган бул жыгач идиш, бул балчелек, буга бал куюшкан экен. Мунду ошо карагайдан, жыгачтардан жасашкан да, муну анан сыртын майлап коюшкан. Анан бул силер көрүп турган кумган, бул жез кумган, буга колдорун жуушкан экен илгери ата бабаларыбыз. Анан бул эми бизде Улуу Жээк жолунун боюнда жайгашабыз, Нарын облусу. Улуу Жээк жолунан ошо соода саттык кербендер өткөн. Анан илгери натуралдык чарба болгон, акчалай эмес, натуралдык чарба, ошо бир кышырдакка, мисалы кыргыздын улуттук буюмтайындарына алмашып кетишкен да ошо. Кумган. Кумган жезден, колодон, чоюндан жасалган идиш. Түп жагы курсактуу, ичке моюндуу, туткалуу, чоргоолуу, капкактуу болгон. Бул силер көрүп турган жыгач челек, жарма челек бул. Бул жарма куюшкан, буга ал кезде эч кандай азыркыдай пластик, темир нерселерди колдонгон эмес, жалаң нукура таза буюмдарды колдонуп келген экен да биздин ата бабаларыбыз. Бул жыгач челек да, бул ошо карагайдан, ар кандай ошо арчадан жасалган экен. Бул силер көрүп турган бул чалгыч. Чалгыч, бул чалгычты талдан жасашкан. Бул чалгыч менен чалышкан. Кыргыздар эми бүт өздөрү колго жасап алган экен да. Анан бул силер көрүп турган бул аяк, кер аяк дагы бар бизден. Кер аяктан кымыз ичишкен, жарма ичишкен, ар кандай суусундуктар, кыргыздын улуттук суусундуктарын ичишкен, мунун ичине курут да салышкан. Бул эми жез табак, бул жез табак деле ошо натуралдык чарба аркылуу, ошо соода саттык аркылуу келген экен. Бул силер көргөн дагы ошо кумган, буга суу куюшкан жана башка нерселерди куюшкан да, суусундуктарды куюшкан экен да. Бул дагы ошо жез кумган. Бул жез кумгандардын ар кандай формасы менен кооздукталып, ар кандай түрлөрү бар да. Чанач. Чанач кымыз куюучу идиш. Ал эчкинин, кийиктин, туюк сыйрылып алынган терисинен жасалат.
чанашты көчүп конууда жол жүрүүдө канжыгага байлап алышат. Биздин ата-бабаларыбыз кылымдар бою түптөгөн тарыхый жана маданий эстеликтер музейлерден орун алган. Нарын жергеси республикабыздын башка жерлеринде эле ар түрдүү тарыхый маданий эстеликтерге өтө бай. Ал эстеликтерди коргоо, көздүн карегиндей сактоо, келечек муундарга тартуулоо музей мекемесинин негизги максаты. Сузгу, чөмүч. Кашык чөмүч артынып калайыкка сый кылган деп калык акын айткандай, чөмүч сузгу бул жыгач идиштерге кирет. Тамакты сузууга, сапырууга, куюуга ылайыкталган. Сузгу чөмүчтү жасаш үчүн болжол менен 3,5 карыш талды тең экиге бөлөт. Талды кыйып келери менен дароо чабыш керек. Чабылган сузгуну көлөкөдө 10-15 күнгө койсо, ал жарылбай, талаптагыдай кургап, керектүү үй буюмуна айланат. Байыркы кездегидей жаратылыш, нукура, таза кыргыз тили жана даанышмандык элдик салттар, улуу Манас эпосу, кыргыз кол өнөрчүлүгү, байыркы тарыхый маданий жайлар сакталып келген Теңиртоо аймагы өз эле тарыхый жай болуп, жергебизде жайгашкан музей элибиздин көөнө тарыхын чагылдырып, сактап, жаш муундарга жеткизип келет. Бул силер көрүп турган бешик бул бир 70 жылды камтыган бешик да өзүнүн тарыхында. Биздин музей ачылганда бияка экспонат катары алынган. Биз музей ачылганда ошо региондорду кыдырып, Нарын облусунун айылдарын кыдырып, анан экспонат чогултканда ошо карыялардан келген бешик да. Анан биздин музейде турганына эле 35 жыл болду. Ага чейин ошо илгеркини камтыган бешик. Бул силер көрүп турган бул бешик жабуусу. Бул дагы ошол кестин бархыты, өзү ошо бешиктин өзүнүн жабуусу болчу да. Мында ошо сайма апалар сайган, колго сайган саймасы бар. Мына бул бешикти эч кандай ичинде ошо жаздыгы, бешик жаздыгы, бул дагы ошо бешиктин өзүнүкү. Бул силер көргөн бул олпок деп коебуз. Жалпы бешик бул арчадан жасалган арча бешик. Буга эч кандай мык кагылган эмес. Ошо арчаны эле ийип жасашканда колго жасашкан. Илгери ошо бала жаткан бешикти азыркыдай жыгач койгон эмес. Буяка ошо материалдан, чүпүрөктөн ошо арчындап койгон экен да. Шимекти дагы ошо сөөктөн жасашкан. Эки капталын мына арчадан ийгендер ийгени бул өзү эле ошо эч кандай теми мык какпастан ошо арчаны ийип караганда эле өзү эле бул уникалдуу экспонат катары кабыл алабыз. Чомок өткөн айтылып уктоо керек эми көрүп таттуу түш асман толо жылды жайнап ай чыгып жерди чапкан силер көрүп турган таш буюм бул жаргылчак деп аталат. Бул жаргылчакка кыргыздар буудайды, арпаны, жүгөрүдү, кыргыздын дан азыктарын тарткан экен да. Мисалы буудайды тартып ун алышкан, арпаны тартып талкан алышкан экен, жүгөрү шаг алышкан, андан бозо жасашкан, талкандан болсо жарма алышкан, кыргыздын улуттук суусундугун жарма алышкан экен. Ун алып ошо кыргыздар өзлөрүнүн нан жасап алышкан да. Илгери мына бул болсо таш буюм. Бул аябай оор келгендиктен мындай майда кылып дан азыктарын талкалап берет. Жаргылчактын астына супара салынганда бул супара уйдун терисинен, жылкынын терисинен жасап алышкан. Муну аштап анан тазалап жасап алышканда атайын супараны бул дан азыктары чачылып кетпеш үчүн чогултуп алыш үчүн жасашканда. Дасторкон катары колдонулган да илгери. Бул аябай таза, бул дагы ошо нукура кыргыздын улуттук буюму, ашканага керектүү буюм да.
бул жез буюмдар, бул Тулан'ын саморлору. Бул саморлор ошо жезден жасалган. Ошо кийин ошо совет доору келгенден кийин ошо кыргыздарга келе баштаганда бул самор ичине чай кайнатып ичкенлери. А бул силер көрүп турган сокусок билек. Буга ата бабаларыбыз арпа күшөшкөн. Ата күшөп тазалашканда 80-90 жылдарга таандык эр токум мунун жасалгалары күмүштөн жасалган. Бул ошо кыздын себине берилген эр токум деп айтылат. Токулгасы баары коюлган бул жерде. Ат жаудан баштап ошо тердиги, куюшканы, камчысынан бери бул жерге толук коюлган да. Мындан сырткары, Шырдак фестивалында байгелүү орундарга татыктуу болгон жез оймокчон уздарынын колунан жаралган шырдактар музейге белеке берилген. Исүр коомдук фондусу менен биргеликте ушул бурчту жасадык да. Эмнеден баштадык? Эң эле биринчи жүндү кыркып келебиз да кийиш жасаганда. Мына койдун жүнүнөн жазылат. Кийиштер, шырдактар. Биринчи койду ошо кыркып тазалап, айга күнгө жакшына кагылып жайып тазалап алгандан кийин анан моундай чийдин бетине салып алып, ошо талпактын бетине салып алып анан ушундай сабайбыз. Минтип сабап, андан кийин сабап айга жакшына кагып сабап, кайра кырчып, кайра аралаштырабыз. Бул табылгы сабо. Четинден анан табылгыдан жасашканда, табылгы сабо аябай бышык болот. Аны кесип келгенден кийин арчып анан кургатат. Анан кургатып мо бутактарын алып анан ошо жүн сагышкан. Колду экөөш үчүн кармаган жерин мындай арчышкан эмес, бул жерин калтып коюшат. А бул колду деле экөбөйт. А биягын жашына кайгылып моларын кырып жашына кайгылып алып анан ушу менен сагышкан. Аны биз да ошол апалардын эле ыкмасын пайдаланып анан ушундай сабо менен сабадык. Кышкы косунун жүнү менен жазкы койдун жүнү экөөнүн жакшы кийиш чыкканда анан сабап аралаштыргандан кийин анан момундай кылып чийдин бетине жолабыз. Текшиги жулуп алып анан жулгандан кийин чыбык сабо деп коет. Ошо менен бакыйбыз. Анан баккандан кийин аябай текши болгондон кийин кайра бир сыйра жулуп алабыз. Анан чийдин бетине түрүп ысык суу куюп анан жипке таңып анан бут менен балдар тепкилешет. Могу бул койдун ак жүнү. Муну жанагындай эле жууп тазалап алгандан кийин анан муну боёйбуз. Боёк салып алып. Боёк салгандан кийин момундай өң болуп калат. Жашыл боёкко салдык. Бул кара болсо өзү эле өңү менен калды. Бул жанагындай саргыч кызыл цвет өңгө боёдук. Андан кийин бул кийиш жасалып бүткөндөн кийин эми биз оебуз да. Кийиш жасалып бүттү, аны боёдук жанагындай ыкма менен. Анан бүткөндөн кийин моунтип оюп ичебиз. Оюп ичип алып эки кийишти беттейбиз. Ошондо момундай болгон эки кичинекей шырдакча чыгат да. Андан кийин момундай болуп жөрмөлөт. Ойдук да, ойгондон кийин муну жөрмөйбүз. Буларга ошо окуучуларга келген туристтерге үйрөтүп түшүндүрүп берип жүрөбүз. Андан кийин бул коюлуп бүттү да. Буга эми жээк керек. Анан моунтип шоона менен жээкти моунтип ийребиз. Ийгенде жээк оң анан сол ийрилет. Анан жээкти момундай жүндү жакшына кагылып ийрип жууп тазалап алабыз, тытабыз жакшына кагылып. Буга жакшы уяң чоюлган жакшынакай кылы жок. Жүн керек да жээкке. Жээк дагы жүндү аябай тандайт. А кыска жүндөн эч качан жээк болбойт. Анан биз ошондо оң сол кылып эки жолу ийребиз. Оң сол кылып ийгенде таңдайлашкан жээк түшөт. Ошол экөөнү таңдайлаштырып туруп анан жөрмөйбүз. Ошондо көркүнө чыгат. Мына момундай кылып экөөнү таңдайлаштырып анан момундай кылып туруп анан экөөнү жөрмөгөндө анан момундай болгон жакшынакай болгон жээк болот. Анан могу бир эки шырдакты болсо анан кайра шырыш керек да. Анан могу шоона. Муну кара койдун жүнүнөн жанагындай эле жакшынакай кылып тазалап ийрип алабыз да анан буга жип кошуп аябай жакшы чыйра ийребиз. Тартканда үзүлүп кетпегидей. Шырдакты ушу кармайт, ушу бекем кылат. Эгер шоона начар болсо
шырылбаган шырдактар бас жыртылат. А эмне үчүн шырдак деп айтылат? Жана шырылып калган үчүн ошо шырык деп шырдак деп айтып коюшканда, муну эч жерин кургалтырбай ширгибиз, бул бекем болот. Шырдак 100 жылга чейин жүрө берет экен да. Бизде музейде мурас шырдактар бар, 70-80 жыл тарых бар шырдактар бар да. Ошонун баары шырыктын жакшы шырылгандан кармап турат, анан кийистин аябай жакшы жасап, жакшы жүндөн жакшы ыкма менен жасаган кийистер ал жыртылбайт экен. А боёгу деле өчпөйт, жакшы боёсо. Мөрөкө шырдак Нуркан деген апа болгон да, ошо кишинин жазган шырдагы атташлык. Могу шырдакты өзүңүздөр карабайсыздарбы? Муга байчечекейдин жанагы эле талада өсүп турган эле гүлдүн эле ошо гүлдүн эле өңүн, гүлдүн эле түсүн ошону айкалыштырып жасаганда, мөрөкүнү гүл ою деп коет. Талада өсүп аткан эле гүл. А мөрөкү болсо таба кою, кочкордун мүйүсүн окшоп кетет. Биздин апалар деле оюн ойгондо өздөрүн окшоштуруп, жан жаныбарларга окшоштуруп, учуп бараткан кушка, асмандагы бүркүткө окшоштуруп жасашкан. А мошекесиндеги болсо суусу деп коет. А мөрөкүл кадимки эле сууну элестетет, бул болсо бычак учусу болуп аталат. А могу шырдакты аябай жакшы өң берген, бул шырдакка аябай көп жыл болгон. Могу ошол апа ошол мурдакы боектор менен боегон үчүн, анан жанагындай көп нукура нерселерди кошкон үчүн могу шырдак өңбөй, оңбой өзүнүн сапаттуулугун, баалуулугун жоготпой сактап келатат. Бул шырдакка да аябай көп жыл болгон. Биз шырдакты айтып кеткендей эле боз үй дагы ошо жүн менен бүтөт. Эгер өрмөк болбосо боз үй тигилбейт, жип болбосо байланбаса кайдан? Анан ошон үчүн биздин апаларыбыз момундай кылып өрмөк согуп келишкен. Алар деле ошондой кылып ийрип жакшынакай кылып анан таңдайлаштырып момундай түрдүү ыкмалар менен түрдүү ойлор салып жасашканда аябай жакшы согулган өрмөк менин оюмча могу да. Бул кичине оорураак да болот, а могулар жеңилирээк болот да. А бул оор түрү, өрмөк туш менен согот да. Өрмөктүн станогу бул, ушу менен согот. Бул болсо адыргы кылыч деп коет, а могу үч нурасы деп коет. Мунучу а буга математикалык эсеп керек да. А могуэки койдун жалаң койдун жүндөн жасалган, а койдун жүндөн жасалган өрмөк бышык болот, анан кооз, анан көрктүү болот. А биздин апалар ошо могуэки жерде турган өрмөк бул канча, менимче бул деле бир 100 жылга жакын барып калган таар болуш керек. Бул аябай көп эмгек талап кылган, анан карабайсыңарбы, бул өң ошо боюнча муну боек боеп жасаган экен. Бул ошо кездеги боектун жакшысын, анан ошондо бул мен ойлойм ушунтиги жанагы чөптөргө жанагындай ар кандай чөптөрдүн тамырына жанагындай эрменге сүзмөнүн суусуна ошондой кылып жасаган болуш керек. Өңүн ошо кадимки эле боюнча өңү сактап турат. Могул өрмөктүн кылычы, муну адыргы кылыч деп коет. Ушунун жардам менен анан өрмөк согулат. А бул жерден терилет, анан ушунун жардам менен өрмөк согушат. Ушундай ыкма менен туристтерге көргөзүп берип турабыз. А могу болсо куржун, келген туристтер бул куржунга аябай кызыгышат. Кайра бул баштык катары да пайдаланышкан, кайра бул тамак аш салып алыс жолго чыкканда куржунга салышкан. Бул куржунга салган оокат бузулган эмес, тамак да бузулган эмес. Андан кийин бул деле таар. Келген туристтерге ушундай жылдырып анан моундай аларга ыңгайлуулук жаратып көргөзүп берип турабыз. Бул болсо көп жылдар болгон таар экен. Мурдагы биздин апалар соккан таарлар. Бул ат чабуу. Карасаңыз мунун ийиргенин, ушунчалык жакшынакай ийирген, ошо кезде жүндөрдү жакшынакай болгон экен да. Анан могул өзүнүн өңү экен да, койдун, көгүш койдун жүнү. Ошо ак менен айкалыштырганда момундай өң берген экен. Могу жерде көбүнчөсүн ак пайдаланган. Ага могу кызыл боекту кошкон экен, анан кызыл боекту кошкондо могурекиндей өң түшкөн. Муну ат чабуу, ушундай ыкманы азыр көп сокпойт. Муну дагы бир аябай чоң бир уст чебер жасаган экен, анан өзүнүн деле баалуулугун жоготпой жакшынакай болуп жүрөт. Биякта дагы аябай жакшы чыгаган шырдак бар. Могу шырдак кыргыз шырдак фестивалындагы жеңүүчү шырдактарда, бул бизге кыргыз шырдагында уткан шырдактын баары ушу биздин музейге тапшырылат.